жогорку кеңеште кылмыш жаза кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзам долбоорунун концепциясы каралды. Биринчи окуудагы мыйзам долбоору боюнча мамлекеттик бажы кызматынын төрагасы Алмаз Оңолбеков баяндама жасады. Анын айтымында азыркы кезде актуалдуу проблемалардын бири бажы төлөмдөрүн төлөөдөн качуу болуп жатат. Мындан улам өлкөнүн экономикасы олуттуу зыянга кириптер болууда. Необходимо отметить, что бажы төлөмдөрүн төлөөдөн качуунун негизги ыкмасы бул жарандардын бажыны төлөө милдеттерин аткарбагандыгы жана бажы төлөмдөрүнүн суммаларын төмөндөтүп жатышат. Мындан сырткары товарлардын белгиленген өтүү тартибин бурмалап жана ар кандай жолдор менен алып өтүп жатышат. Мындан өлкөнүн экономикасына олуттуу зыянга учурап, мамлекеттин киреше бөлүгү төмөндөп жатат. Мыйзам долбоору өлкөнүн экономикалык кызыкчылыктарын коргойт. Эгер долбоор ишке асса, бажы ишинде мыйзамдарды бузууга, мотивацияны төмөндөтүү жана бул багыттагы жазы укуктук чараларды арттырууга чоң жол ачылат. Бирок муну айрым эл өкүлдөрү сынга алышып, мыйзамдын канчалык деңгээлде жемишин берерине кызыгышты. Бажы төлөмүн мына товар алып келген киши бажы төлөмүн төлөп, анан алып кирет. Товар кире албайт Кыргызстанга бажыдан жашынып же жашынып кирип кеткен жолдорун анан кийин кармалгандар жөнүндө эмне бул? Жанагы сайдан кечип өтөбү же эмне? Вы имеете в виду способы, какие совершения уклонения? Мен сиздин мыйзам боюнча сурап атам. Мыйзамда айтасыз, ушундай төлөнбөгөндөргө ушундай жанагы мына коллегаларым гуманизация деп атышат. Бул эмне төлөбөй киргенге жолдор барбы? Ну это предупреждающая мера, то, что мы говорим. Орманы бажы төлөмдөрүн төлөөдөн качып, ар кандай жол менен өтүп кеткен учурлар болсо, ага тиешелүү болгон бажы кызматынын кызматкерлеринин жоопкерчилигин кароо керек экенин да айтты. Ал эми депутат Кенжебек Бокоев бажы жыйымдарын төлөөдөн качкандар карыздын бардык суммасын өз эрки менен жапкан учурда жазы куугунтуктоосу кантип токтотууларына кызыкты. Эми азыр коррупциондук схема менен бир каражаттарды жегендерди. Алар возмещение кылса биз жазык куугунтуктоону ошол күнү токтотушубуз керекпи? Сиздин оюңуз кандай? Мына азыр ТЭЦ боюнча биз 10 чакты өкмөт мүчөлөрүн, мурунку өкмөт мүчөлөрүн камап атабыз, камадык. Аларды возмещение кылса биз сразу ошол күнү түрмөдөн чыгарыш керекпи? Оюңуз кандай? Мен ойлойм, здесь мы рассматриваем только статью 210-ю, по тому же платежам, по уклонению от уплаты тому же платежей. Комплексе караш керек да. Мамлекеттик бюджеттен айлыга калган жарандардын саны Кыргызстанда 300 миңден ашык. Ал эми 5 миллион 700 миң киши бизнесменен алек болуп, өзүн өзү багат. Мындан улам бул мыйзам долбоору учурда ишкерлер үчүн керектүү деген эл өкүлдөрү жаңы мыйзамды добуш берүүгө жөнөтүштү. Гүлзара Бакаева, Азамат Бакиров, Next TV.